Орозо айтты дагы, Рамазан орозону 29 күн кармап, кечинде гана айта аласың. Эртең айт же бүрсүгүн айт деп. 3 күн мурда, 5 күн мурда, ал эмес 2 күн мурда айтып койсоң, анда сеники шарият боюнча туура эмес болот, урматтуу бир тууган. Бул дин. Кимден жашырасың, кимди алдайсың? Бир нерселерди сүйлөп, жок, андай эмес. Силер билбейсиңер, артта калгансыңар, молдолор, баарыңар тупойсуңар, илимден көрүнүп турат деп. Эң жөнөкөй мисал: аялыңдын боюнда бар, 9 айлык. Доктурга барсаң, көрсөң, эркек деди. Мына, көрүнүп турат деп сага жана эркектигин көрсөттү да койду. Качан туйт десең, эртең түштө туйт деди. А ошо түштө туура турган болсо, шашып кетип аттым элем, метрикке жазып бере койчу мага, эркек атын Абдулла койдум десең, доктур жазып бербейт. А эмнеге жазбайсың десең, а туусун, өзүбүз көрөлү жанагысын, кийин жазып берем дейт. А көрдүк го, илимден көрдүк го десең, ошого доктур макул болбойт. А биздикилер макул болуп кетет. Ояктагы айыл өкмөттөгү бир жанагы жазып отурган күбөлүк, ошого бала чыкмайынча макул болбойт, илимден көрүп турсаң дагы. А биздин чоң чоң молдокелерибиз макул деп, ошого кол коюп бере берет. Эмне деген жакшылык болду? Аллага ишенгендер ушинтип макул болуп берет дагы, ояктагы орус, кудайды билбеген бирөө жазып бербейт метрикени сага, мыйзамдан коркот. Эмне үчүн? Мыйзамда илимин канча айтып турса дагы, баланын башы чыгып, жанагысы көрүнмөйүнчө эркек деп жазганга болбойт, болбойт. Дин дагы ушундай: илимиң айтып атса дагы, ошол жырттай көзүң менен көрмөйүнчө болбойт айткан маана. Анткени илим айтат, бирок ошол күнү күн чаң болуп калса, күн бүркөк болуп калса же шамал болуп көрүнбөй калса, көзүбүз менен көрбөй калсак, аны көрүнбөдү деп билебиз бизчи. Балким, чыккандыр самом деле, бирок биз көрбөдүк деп билебиз. Анткени биздин динибиз мына ушундайча.